Мындай козу тиштер экен, Сардар байке. Козу тиштер экен. Ушундай 20 токту алдык. Цена по 10 тысяч долларов, 20 штук вышло. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат. Бүгүн 3 июнь 2025 жыл. Ушу Таластан Абдулла Шарипов байкебиздин короосуна келип калдык. Анан бүгүн соода кылдык, Кудай буюрса, 20 матка алдык. Баардыгы козу тишкен. Былтыркы 15 баш великолепный, 15 баш халифтин кыздары экен, 5 баш великолепныйдын кыздары экен. Анан бизге бул жаккан себеби, Чүйдү полный кыдырып чыктык. Анан бойлорунан, жоондуктарынан, экстерьерлеринен, параметрлери боюнча буга жете турган көп короо жок экен. Болбой эле алгачкы короолордун бири экен. Анан өзүңүздөр билгендей, бул короодо жакшы селекция жүрүптүр 15 жылдан бери. Анан ушу Абдулла байкенин 15 жылдык мээнетин сатып алдык да, Кудай буюрса. Анан өзүңүздөр билгендей, бул короодон Бульдозер чыгыптыр, Красавчик деген знаменитый кочкорлор иштептир, Тайсон деген кочкор чыгыптыр, мына Халиф чыгыптыр, Великолепный чыгыптыр. Эми ошонун баардыгы выставкада чемпион кочкорлордун баары болгон экен өз убагында. Анан ушу селекция кылып, Кудай буюрса, алдык. Өзүбүздө кочкорубуз бар. Бул жерде в основном кораблевский линия аябай иштеген экен. Анан ошо кораблевский линия менен 80дин каны бизде жакшы, өзү селекцияда жакшы чыгып атат да. Ошол себептен бизге ошо корабльдин линиясы жагып, анан бизде, өзүңүздөр билгендей, Тундра деген кочкорубуз бар, 80 линия, Эксклюзив деген кочкордун баласын алдык, тоже 80 линия, Фаворит деген кочкор. Анан ошо селекция кылайлы деп, дальше иштейли деп алып атабыз да. Анан слабыйраак койлор менен жакшы элитный уровеньге чыгыш кыйын экен. Биз мына 5 жыл багыптырык кой өзүбүздүн коробузда. Анан жакшы матка болмоюн, жакшы показательдерди көргөзө албайт экен да. Ошол себептен баарыңыздарга сунуштайбыз: ушундай жакшы короолордон, ушундай аты чыккан короолордон, ушундай 15-20 жылдык селекция болгон короолордон ушундай жакшы маткаларды алып кетип, ушундай кочкорлорду алып кетип иштегиңиздерге биз силерге кеңеш беребиз да. Анан, Абдулла байке, баракат вам в хозяйстве. Спасибо вам. Дальше чтоб выпускали чемпионов, чтоб вы дальше поднимали кыргызский флаг по всему СНГ.